Оомат базарда ушундай айран сатып атыптыр эликтен. Срогуна бир күн калыптыр, ошого эликтен сатып жибериптир. Срогу бар экен го дагы. Ала берейинчи деп атам. Блин, айылдан сүт таппайсың, айран уюта албай атам десеңер. Булар 100дөн экен. А бунун деле бирок срогу эртең бүтөт экен десеңер. Бирок бул эми баягындай. Эртең бүтпөйт. Мындан карабайсыңбы? 08.05 болуп атпайбы? Бүгүн 07си да. А? Анан канча? Көрдүңбү? Мына бала сатып атыптыр. Мунун деле срогу бир күн калыптыр. Кээ бир адамдар бирок срогуну карайт, кээ бирөө срогун карабай эле алып алат. Че то эмне арзан деп срогун карадым да, өтүп кетпедиби десем, көрсө, бир күн эле калыптыр. Ошон үчүн арзан кылып берген го. Дальше деле сата берет буларчы. Срогу өтсө делечи, алгандар ала берет. Бирок эгер срогу узагыраак өтүп кетсе, албаш керек да, ден соолукка зыян.